Рахмат. Ушул биздики туура 2 саат, 3 саат болду. 188 журналист каттоодон өткөн 192 массалык маалымат каражаты, биздин маалымат Кыргыз Республикасынын президентинин маалымат жыйыны Коомдук канал жана Алатоо 24 каналында түз эфирде көрсөтүлдү. Аксакал баягы кол көтөрүп атат. Аксакал. Бир кол көтөрүп атат, ошого берели, анан бүтүрөлү. Кол ошого берели. Кол көтөрөлү. Сиз суроо берин, аксакалыңыз ким? Биринчи. Сизге берели, анан бүтүрөлү. Мамедов, суроо берин, баятаба кол көтөрүп атасыз. Мамедов, сизге берели, анан кийин бүтүрөлү. Доводим до вашего сведения, что Союз азербайджанцев и других туркоязычных народов мира поддерживает вашу работу. Мы видим ваши старания. На этом посту. Нет, спасибо. У вас вопрос, вопрос. Вопрос, вот я сейчас скажу. Однако считаем, что для решительных преобразований в нашей республике одного срока полномочий. Нет, спасибо. Все, кончайте, не надо. Один срок хватит, все, кончайте. Болдан да. Рахмат сиздерге. Рахмат сиздерге. Урматтуу президент, сиздин жыйынтыктоо үчүн сөзүңүзгө аз баардык бурас азы чыгып алып бул жерде. Урматтуу сүйлөшөт, сиздин жыйынтыктоо үчүн сөзүңүзгө кезек келди. Рахмат. Урматтуу журналисттер, силерге чоң рахмат.